Саламатсыздарбы, Ак Башат айылынын тургундары жана таазим этип, бүгүнкү ушу ата бабабыздын арбактарынын элесине ачылып жаткан постаментибизге катышуу үчүн келген конокторго рахмат. Эмне дейбиз, каргашалуу так калтырган тарыхыбыздагы күндү эстеп, мынакей куран түшүрүп отурабыз. Баягы арбак ыраазы болбой, баягы тирүү жарыбайт дегендей, аманчылык болсун, барчылык болсун, ушундай окуялар артта калсын, биз элестерин эстеп гана жүрөйлү. Анан эмнени айтып кетмекчимин, бул жерден мынакей Ооган согушуна катышкан байкелерибиздин көп салымы болду бул постаментибизди ачышканга. Жана али келсе, ошо айыл тургундары, бир гана үч айыл эмес, төрт айылдын, Новониколаевка, Ак Башат, Айдарбек, Аралдын тургундары ар бирөө бирден салымын кошушту. Баардыгыңыздарга ыраазычылык. Өлкөбүздө аманчылык болсун, тынччылык болсун. Баардыгыңыздарды алдыда келе жаткан 31-август эгемендүүлүк күнүңүздөр менен куттуктайм. Баардыгыңыздар ден соолуктуу болгула, аман болгула, ар дайым эле жакшылыкта жолугушуп жүрө берели. Анан кийин баягы ачылышы менен баардыгыңыздарды куттуктайм, айыл жергесиндеги тургундар. Рахмат. Сөз Жайыл райондук мамлекеттик администрациясынын башчысы Туркбаев Төрөгелди Калыбековичке берилет.